Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 11 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Ошский райондо жайгашкан Гарант Строй курулуш компаниясы курган мына ушундай беш кабаттуу жаңы домдон сатыла турган эки бөлмөлүү даяр квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар экен, техпаспорттары деле берилген. Адамдар бул домдо, адашпасам, 2 жылдан бери кадимкидей жашайт, туугандар. Так, адреси болсо Авиценна 11. Анан кантип келейин бул домдун алдына дей турган болсоңуздар, Ошский райондогу эски Канике ресторан местосын билесиздер, э? Ошонун эле артына өтсөңүздөр, ушул домду көрө аласыздар, туугандар. Эми адресин баардыгы эле билет, ошон үчүн кыска нуска эле түшүндүрүп атам. Мына, туугандар, домдун алды кеңири экен, детский площадка, парковочный место, охрана, ворота баардыгы бар. Кийин келгениңиздерде көрөсүздөр, домдун алды кеңири. Мына төрт тарабында, могул жакта охрана воротасы бар, кирип келе бересиздер. Сатылуучу квартирабыз беш кабаттуу домдун биринчи подъездинде, төртүнчү кабатында. Квартира ремонттору сонун, планировкасы сквозной, наркы тараптан, берки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат, туугандар. Мына бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Солго бурулсаңыздар, кухнясы, мына жакта болсо ажатканасы, туугандар. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар бул домдо. Мына бул биринчи бөлмөсү болуп калат, туугандар. Даяр квартира экен, келесиздер, жашайсыздар, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Бул конок бөлмөсү болуп калат, кеңири, асты ламинат, дубалдары обой, потолоктору натяжной, туугандар. Колдон келишинче сонун жасалып, ремонт болунган квартира экен. Отопление батарейкалары бар, айнек терезелер пластик. Могул жагы балкону, туугандар. Балконго ушул жактан же болбосо кухня тараптан дагы чыгып турсаңыздар болот. Мына балконду көрдүңүздөр, э? Анан наркы тараптан, берки тараптан күн тийип турат, туугандар. Жакшы, техпаспорту дагы бар, бүт баардыгы жакшы. Сатып аткан себеби бир аз акча керек болуп калыптыр, анан квартира дагы бош туруп калыптыр, туугандар, ошол себептен гана сатып атам деди. Анан өзүңүздөр деле билесиздер, ээси деле айтты, бул домдон анча мынча квартира сатыкка чыга бербейт экен, туугандар. Андыктан ээсине чалып алганга аракет кылыңыздар. Бул экинчи бөлмөсү, спальня кыласыздар. Буюм тайымдарды көрөсүздөр, көрүп атасыздар, баардыгы калат. Айнек терезелери полный потолокко чейин, көрүп атасыздар, э? Домдун арт тарабы, парковочный место боюнча деле маселе жаралбайт. Домдун алды кеңири, өзүнүн охранасы, өзүнүн воротасы бар. Кийин келип дагы да бир көрүп, толук маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Ушундай. Эми мына занавеска, бүт баардыгы калса керек. Так, ушундай. Дагы кандай маалымат берсек? Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Өзүнө чаласыздар, келесиздер, көрөсүздөр, дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер. Сиздер лайктан басыңыздар, туугандар. Анан дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүңүздөр, балким ушундай сонун сатылуучу даяр квартира издеп жүргөндүр. Анан мына киргениңиздерде бул жакта шкафчик деле бар экен. Бут кийим, бүт баарын ушул жака коюп, үйгө кеңири кире бересиздер. Анан мына спальнядан чыкканыңыздарда бул санузели, раковина, күзгү, стиралка, аристон баардыгы бар. Азыр жаркырап, таптаза болуп турат. Анан, туугандар, могул жагы ажатканасы, азыр көргөзүп коеюн. Мына, туугандар, кеңири экен, раковина, отопление батарейкалары баардыгы керек болсо ушул ажатканада деле бар экен. Сиздерге кухнясын көргөзүп берейин. Кухнясы деле өтө чоң экен. Караңыздар, мына даяр кухонный гарнитур, холодильник, газ, печка, вытяжка баардыгы бар. Так, ушундай кеңири экен. Газ менен вытяжка болсо мына могул жакта жайгашкан, бул жакта холодильник, раковина дегендей. Анан могул жактагы эшикти ачсаңыздар, балкону, караңыздар. Кийин закрытый кылып тосуп алсаңыздар деле болот, эми варианты көп. Балкон ушундай чоң экен. Так, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүңүздөр ушул видеонун ссылкасын. Балким ушундай сатыла турган квартира издеп жүргөндөр. Туугандар, эми сатылуучу ушул квартиранын баасын айтайын. Жалпы аянты 81 квадрат метр. 81, туугандар, техпаспортто өтө кеңири экен. Баасы болсо 75 миң долларга бааланды. Анан жакшы кеми бар деп атат. Жакшы түшүрүп берет экен. Баарыңыздарга ийгилик, ушундай сатылуучу даяр эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Эң негизгиси, мындай бир центр, жакшы райондо жайгашкан.